Кыргызстандын шайлоо тутумунун түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгы. Артка кылчайып, 30 жыл мурдагы орчундуу окуяларды жана процесстерди эске салуу үчүн эле эмес, өткөндүн сабактарын бүгүнкү күн менен салыштырууга түрткү болуп саналат. Себеби, шайлоо тутумунун тарыхы бул мамлекеттик бийлик органдарынын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын түзүүнүн тарыхы. Кыргыз мамлекетинин калыптанышы жана коомдук саясий тутумунун демократиялашуусу Кыргызстандын шайлоо тутумунун өркүндөтүү менен тыгыз байланышта. Шайлоо бул бийлик институттарын түзүүнүн механизми, ал эми шайлоо органдары бийлик институттарын легитимдештирүү органдары. Бүгүн Кыргызстанда демократиялык шайлоо өтүп жатат деп ишенимдүүлүк менен айтууга болот. Бул үчүн зарыл болгон укуктук база түзүлүп, дайыма өркүндөтүлүүдө добуш берүүнүн жыйынтыктарынын айкындуулугун жана аныктыгын камсыздоочу шайлоо технологиясы дайыма өнүктүрүлүүдө. 1936 жана 1977 жылдардагы СССРдин конституциялары шайлоону тикелей, жалпы, тең жана жашыруун деп жарыялаган. Бирок коммунисттик партиянын жетекчилиги астында шайлоо процесстери альтернативасыз өткөрүлгөн, ал эми шайланма кызмат орундары иш жүзүндө номенклатуралык кызматтарга айланган. Жалпысынан биздин өлкөдөгү советтик шайлоолор СССРдин башка өлкөлөрүндөй эле 1929 жылдан өткөн кылымдын 80-жи жылдарынын ортосуна чейин альтернатива негизде уюшулуп, коммунисттердин же коммунисттердин жана партияда жоктордун блогунун калетсиз жеңиши менен аяктаган. Кайра куруу мезгилинде кырдаал тез алмаша баштады. 1989 жылы 23 сентябрда Кыргыз СССР эл депутаттарын шайлоо жөнүндө Кыргыз СССРнин мыйзамы кабыл алынды. Ушул эле күнү Жогорку Советтин сессиясында 21 мүчөдөн турган Республикалык шайлоо комиссиясы түзүлгөн. Белгилүү партиялык жана мамлекеттик ишбер парламенттин депутаты Маркел Ибраев анын төрагасы болуп шайланган. Эгер мурда комиссиялар шайлоо мезгилине коомдук башталышта түзүлсө, 1989 жылдан тартып Республикалык комиссия биринчи жолу ыйгарым укуктары 5 жылдык мөөнөткө туруктуу негизде иштей баштады. 90-жылкы шайлоо Советтер Союзунун убагында Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасынын шайлоо жөнүндөгү законун негизинде өттү. 1993 жылдын декабрь айында мына биз биринчи болуп ошондо эгемендүү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин чечими менен борбордук шайлоо комиссиясы жөнүндө закон кабыл алдык. 1994 жылдын январь айында Кыргыз Республикасынын депутаттарын шайлоо жөнүндө закон кабыл алдык. Мына ошол эле 94 жылкы кабыл алынган закон кийин биригип Кыргыз Республикасынын президентин жана Жогорку Кеңешин шайлоо жөнүндөгү кодекске айланды. Биз президентти шайлоо жөнүндө, депутаттарды шайлоо жөнүндө адегенде закондорду кабыл алып, кийин ошолорду кодекске айландырып, кодекс кабыл алганда биз эң эле биринчи иретте Советтер Союзунун убагындагы кабыл алынган закондорду карадык. Ошону өзүбүзгө тийиштүүсүн алдык. Өзгөчө Европа өлкөлөрүнүн конституциясына, Европа өлкөлөрүнүн ошол шайлоо кодекстерине, шайлоо закондоруна көңүл бурдук. Бул биздин чоң плюсубуз. Себеби биз деспотиялык республикалар же болбосо диний республикалар же болбосо монархиялык мамлекеттерге ошолордун конституциясына, ошолордун шайлоо типтерине, шайлоо тартиптерине өтпөстөн алдыңкы өнүккөн цивилизациялуу Европа өлкөлөрүнүн шайлоосуна европалык өлкөлөрдөгү депутаттардын жана мамлекет башчысынын функцияларын өтүүгө аракет кылабыз. 1990 жылы 23 февралда Кыргыз СССР Жогорку Советинин 12 чакырылышынын депутаттарынын шайлоосу болуп өттү. Легендарлуу деп аталган бул парламентке 350 депутат шайланган. 1940 где-то участковый комиссияны эметтик. Тиги участковый комиссия, окружной комиссия баарын уюштуруп шайлаш керек да. Аларды биз өзү жүргүздүк уже. Баягы облсполкомдор менен, райондук, шаардык эмелер менен чогулуп иштеп, анан ошолорду кайра уюштурдук, комиссиялардын баарын иштеттик.
okuruna komisar uçaskoy kramarlı bespulatna işteçü da. Akça tölönçemeyiz. Gömürü öğretmeye kalan kandidatlar cönlü şaylo komisyasın. Uçaskoylar da kurunaydı. Özgöçe buna barbar şaylo komisyasın. Meni barı bile kırgılı var işte. Turanes çeştiğe, tura olmaya kaldı. Eldi şaylar, eldi aldatınar. Turanes şaylap koydu. Dep şunday köp kılıp, eldin barış ötüp, caman kılıp, bizge davleyine kıla başladı. Kısa başladı bizi. Aldık az gelişkense ona caman mülekettik, teleradya kampanyadağı bizge karşı günü tün işte verdi. Bizge karşı, bırak hiç faktlar yok. Faktlar göset almayız, bırak göset var, bırak kurusuz. Ana neymi, gemşikler olsa, böyle balı vardı. Gevincelilerde şu şöyle orada canka, Kabusiye'nin ananti gemilerde kanıtlamlıydı, para çıkmadı. Semeyni Galasavani deyim oğlu attı. Yübülölük, yübülödüm bir ölü var Galasavani dedik o, tura var. Anam bir ölü işelim gösterdik, ay. Sağ koç ben şimdi, da veritini Galasavani. Aytık o, o şodaylarım oldu. Gevri Çaskovu kemisiler, Çaskovu kızlar. Bir topları Gevrak'ta, bir ölülerin sözünü okup, bir ölü demesi Gevrak'ta bile, Gişak'ta koğun müderi olgun. Bu gemçilik, bu yetişmeştik, bununla bu zakonu buzgaldık bunu. 1995 жылы 5 февральда жана 19 февральда Кош Палаталуу Жогорку Кеңешке эки тур менен шайлоо алгач ирет альтернативдүү негизде өткөрүлдү. Белгилей кетсек, ЭКК 1995 жылдагы Жогорку Кеңешке шайлоону Кыргызстанда парламентти алгач ирет демократиялык шайлоо деп атады. Таза эмес, адилетсиз шайлоолор коомдогу кагылышуулардын олуттуу булагы болуп келген. 2005 жылы Кыргызстанда өткөн парламенттик шайлоолор саясий кризиске жана революцияга алып келди. 2005 жылы парламенттик шайлоого даярдык катуу болду. Ага чейин оппозиция абдан күчтүү болуп чыкты. 24 мартта биз Ак Үйдүн алдында протест менен келдик. Шайлоо бурмаланды деп туруп, президент өзү отурат. Анан кийин балдары болсо парламенттин мүчөлөрү, дагы тууган туушкандары, дагы жакын клиенттери, ошо үй бүлөгө иштегендер ушундай болбойт да, анын баарын эл көрүп турган болчу. Биз аягында ошол шайлоонун жыйынтыктары боюнча ушул парламентте кетти не болсо да. Аягында элдин баасы болду да экинчи революциянын болушу. Ошол режимге эч ким чыдабады. Ортодогу шайлоолор ушундай ыплас түрдө өтүп атты, абдан ыплас. Эми мен айтат элем, ушу шайлоо комиссиясы да ушу биздин коомдун бир бөлүгү. Шайлоо процесси бул мына шайлоо комиссиянын 30 жылдыгын азыр мааракеси болуп атат. Шайлоо комиссиянын да жоопкерчилиги болуш керек. Сөз тарыхый жоопкерчиликти сезиш керек. Тарыхый жоопкерчиликти. Адил шайлоолор гана өлкөнүн туруктуу өнүгүшүнүн негизи боло алат. Шайлоо тутумунда орун алган мүчүлүштүктөрдү четтетүү, көйгөйлүү маселелерди чечүү үчүн ар кыл жолдорду издөө зарылчылыгы келип чыгып жатат. Кээ бир участковый комиссиялар протоколдорун толтурбай, эгер толтурса карандаш менен толтуруп жиберишет. Территориальная комиссия. Алар болсо керектүү цифраларды жазып туруп, ошондо бир кызык нерселери болгон, кээ бир участкалардан, кээ бир округтардан 100%дан ашык шайлоочулар болуп кеткенди учурулган. Ак талаада мисалы бул маселенинде орчундо болгондуктан кийин газ шайлоо деген системаны киргизди. Кийин протоколдорду чийик алып келип, анан оңдойлу дегенге кыйыныраак болуп калды. Себеби тиги байкоочулар, өзү талапкерлер дагы газ шайлоодо болгон маалыматтар өзүнчө бир базовый болуп калды. Эгерде айкалышып алган кезде сотко кайрылганга, мындай талашта борбордук шайлоо комиссияны же окружной комиссияга кайрыла турганга мүмкүнчүлүк болуп калды. Мына ошондуктан газ шайлоо системасы мындайча айтканда таза шайлоо өткөнгө бир биринчи эгемендүү мамлекетте биринчи мындай кадам болду. Мына ошондон кийин башка нерселер боло баштады. Фальсификация, бул болсо бюллетендерди салып коюш, карусель.
деп коет. Бир эле адам кайра-кайра кирип, тиги бюллетендерди алып чыгып, аны отмет кылып деп ошондой адамдан амал качпайт дегенде ошондой амалга кире баштады. Бул шайлоочулардын тизмесинин так эместиги. Эгерде шайлоочулардын тизмеси так болгон күнү, ошо бюллетени алгандан кийин, ошо кийин экинчи киши албай калбай турганда фальсификацияга жол бербей турган шартты түзүш керек эле. Мына ушу эң орчундуу маселенин тегерегинде анан борбордук шайлоо комиссиясы иштей баштады. Ал кезде дагы маркировка деген дагы ага дагы ыкмасын таап алышты. Жанагы карусель кыла тургандар маркировка болгон чыпалагын болсо, эмелерин болсо май менен майлап койчу. Кийин маркировка кылганда мынтип сүртүп койсо чыгып калат. Канчалык борбордук шайлоо комиссиясы системаны оңдогон сайын ошончолук талапкерлер өзүнүн командасы менен ошого каршы жолун таап атышты и ошо маселелерди жөн эле чечип атышты. Кыргызстанда жаңы шайлоо модели бекитилди. Шайлоону жаңы модели боюнча өткөрүү, адил, ачык атаандаш шайлоо өткөрүү максатында мамлекет жана коом тарабынан көрүлгөн бир катар чаралардан улам мүмкүн болду. Киргизилген жаңы технологиялар, бюллетендерди урнага дүңүнөн таштоо жана карусель сыяктуу добуштарды бурмалоонун ыкмаларын толук жоюуга мүмкүнчүлүк түздү. Шайлоонун натыйжалары добуш берүү аяктагандан кийин 2 сааттын ичинде 95%га чейин белгилүү боло баштады. Эмне үчүн ошо биометрикалык каттоону киргиздик? Анткени шайлоо маалында шайлоочулардын тизмеси так эмес болчу. Бир киши 2-3 жерде тизмеде катталып алып, 2-3 жерде добуш берчи. Бул чоң мыйзам бузуу болчу, шайлоо бузуу болчу. Экинчиден жанагы бир шайлоочу 2-3 жолу кирчи. Карусель деп коюшу керек. Ошон үчүн биометрияны тактоону киргиздик. Экинчиден жанагы автоматический считывающий урнаны киргизген себебибиз шайлоо маалында бирөөнүн бюллетенин бирөөнө кошуп санап атканда шайлоого ишенбөөчүлүк пайда болгон. Ошондуктан мен төрага болуп турганда биз жаңы системаны киргиздик. Бул системаны киргизүү өтө кыйын болду, өтө каршы болгондор болду. Бирок бул система өзүн өзү аттады. Добуш берүү процессин так өткөзгөнгө мүмкүнчүлүк берди бул системачы. Бул системаны киргизгенде биз дүйнөдө биринчилерден болуп киргиздик. Азыр болсо билесиңер, бул шайлоо бүтөр замат кнопканы басканда борбор шайлоо комиссиясынын серверинде ар бир участоктун добуш берүүнүн жыйынтыгы келет алдын ала. Анан калганын дагы кол менен эсептеп чыгат. Көрсөтүлгөн технологияларды киргизүү жана жарандык контролдун каражаттарын туруктуу өркүндөтүү менен шайлоонун жогорку айкындуулугу жана толук аныктыгы камсыздалды. Бул шайлоонун реалдуу атаандаштыгын өнүктүрүү, шайлоочулардын добуш берүү жана добуштардын жыйынтыгын чыгаруу процессине ишенимин арттыруу үчүн негиз болуп калды. Шайлоонун тагдырын шайлоочу чече баштады. Шайлоонун жаңы модели добуш берүү жыйынтыктарынын аныктыгын камсыздап, шайлоону бурмалоо кырдаалдын курчушуна гана эмес, кээде революциялык окуяларга алып келген жылдарга салыштырмалуу шайлоонун айланасындагы чыңалууну кыйла төмөндөттү. Тынч шайлоо шайлоонун аныктыгына жараша болот. Кечээ эле натыйжасында атаандаштык маанисин жоготуп, шайлоо тутумунда коррупция өкүм сүрүп, гүлдөгөн мезгилде кол жеткистей көрүнгөн аныктык реформанын маанилүү жетишкендиги катары түшүнүлүп, баа берилүүгө тийиш. Шайлоо комиссияларынын системасы оңой эмес жолду өттү. Ар бир ушул биздин тарыхтын бет алдында приоритеттүү милдеттер бар болчу. Мисалы, биринчи комиссия альтернативдүү биринчи жолу Кыргызстанда шайлоону өткөрсө, биздин алдыбыздагы 6-нчы шайлоо комиссиясы абдан маанилүү чоң реформаны ишке ашырды. Бул реформа үчүн абдан чоң саясий эрк керек болчу, жоопкерчилик керек болчу. Мен ойлойм, биздин дагы комиссиябыздын алдында ушундай жакшы мурдагы жетишкендиктерди туруктуу кылуу максаты турат, милдетибиз турат. Анан шайлоо системасын эң биринчиден жарандарыбыз үчүн ыңгайлуу, ачык, айкын, жеткиликтүү, түшүнүктүү болуу үчүн көп иш чаралар жасалды. Андан дагы көп максаттар алдыда. Мен ойлойм,
биздин жарандарыбыздын ишеними же болбосо критикасы биздин ишибиздин сапатынын индикатору деп санайбыз. Ошого жараша чоң пландарды түзүп, азыр стратегия да кабыл алынган. Аны биз этап-этап менен ишке ашырып атабыз. Бул жолдо биз жалгыз иштей албайт элек бул жумуштарды. Мен ойлойм, баардык коомчулук, депутаттар, өкмөт, журналисттер, жарандар, эл аралык партнерлор баарыбыз чогуу ушул ишке киришкенибиз үчүн бул реформабыз ийгиликтүү алдыга жылып атат. Абдан ыраазыбыз. Мен ойлойм, мындан ары деле биз ушул чогуу көп жетишкендиктерге чогуу жетебиз деп. Кыргыз Республикасында шайлоо комиссияларынын тутумун борбордук шайлоо комиссиясы, аймактык шайлоо комиссиялары жана участкалык шайлоо комиссиялары түзөт. Борбордук шайлоо комиссиясы шайлоого жана референдумга даярданууну, аларды өткөрүүнү камсыздоочу, шайлоо комиссияларынын тутумунун башында турган туруктуу иштөөчү көз карандысыз мамлекеттик органдын статусуна ээ болду. Учурда өлкөдө 54 аймактык шайлоо комиссиясы жана 2375 участкалык шайлоо комиссиялары иш жүргүзөт. Анын ичинен 37 участкалык шайлоо комиссиясы чет өлкөлөрдө иш алып барышат.